Тыптынч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты. Ыйлап сыздап энелер курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жарааттары таңышкан. Каргыш согуш канча жанды жалбарды, каргайт аны өлгөндөрдүн жарлары, каргайт аны кара кийген энелер, кайра кыргын көрбөсүнчү балдары. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар, элибизге жеңиш менен кайтышты.